Ассалому алейкум! Сиздер Машина Kg каналын көрүп жатасыздар Ютубтагы. Биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Азыр бул видеодо Hyundai Porter унааларын, кудай буюрса, көрөсүздөр. Үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр, ар бир моментин кызыктуу маалыматтардан кабардар болуп турасыздар. 22-май 2022-жыл, апта күнгө жекшемби. Аба ырайы дагы кескин түрдө өзгөрүп кетти, жаан жаап атат. Азыр деле кечке чейин жаай турган болуп атат. Температурасы да түшүп кетти. Мындай караганда, эрте жаздын эле температурасы болуп калды. Могу Hyundai Porterден баштай беребиз биз, аба ырайынын кандай болгондугуна карабай. Кош дөңгөлөктүү эмес, Россиядан алып келинген, 2006, 450 000 сом. Кыргызстан номери коюлган айтмакчы. Ушул катардан баштап кете берели. 133 CRDI Hyundai Porter 2, алты дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Мына кулактарында повторитель поворота бар. 2018, свежий перегон экен, коробка механика. Geobim Motors, защитный дугасы, электро жыйылуусу дагы бар экен. Так, эми салон көрсөтүп коелу. Алейкум ассалам. Пробеги 136 344 километр, кондиционер, печка, жылытуу системаларынын баардыгы тең өз ордунда, бирок мульти жок экен. Рулю бирок кожа, рулюнун кожа, жылытуусу, күзгүлөрүнүкү жана отургучтарыныкы баардыгы тең бар. Антизанос бар, USB, AUX разъемдору дагы бар мультимедиасында. Муну менен сиздер музыканы кеңири сонун угуп кетсеңиздер болот, көрүп дагы дегендей болду. Баасы? 1 100 000 сурап атабыз. 1 100 000, кеми бар. Кеми канча болуп калат эми? Бир 900гө бүтөбү? Жок, 1 миллион кем. 1 миллион уже сурадыбы? Жакшы эле сурап тур го дейм да. Болсо бере бересиңер да ошол бага. Так, кичине кошуш керек, кичине, көп сурабагыла. Болду, мейли, жакшы сатып алсын. Жакшы, мындай шайыр сөзгө мындай жооп берген жигит экен. Ушундай баардык эле сатуучулар ушундай эмес да, кээ биркилери сүйлөгүсү да келбей калат, ошого анча мындай кызык болбой калат да моменттер. 2003 Портер 1, защитный дуга бар, багажник бар, нарашка деле барбы? Нарашка да бар экен, бул жерде жок, кошуп берсе керек. Пробеги 249 591 километр. Айдоочу жакта жабыркаган жери бар экен отуруучунда. Баасы канча болду? 790 000. Кыргызстанда эле жүргөн, Ошто жүргөн Портер экен. Болду, 790 000 сом деп атат. Так, мына Портер 2, дубль кабина, 133 CRDI, багажник бар, кабинанын үстүндө нарашка дагы коюлган, алты дөңгөлөгү тең, протекторлор жакшы, жайкы, 2016, коробка автомат. 550 62 67 67 номеринде экен ээси. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Баасы канча деп атасыз? 1 100 000. 1 100 000. Жылытуу системаларынан кулактарында жана отургучунда бар экен, кондиционер, печка, антизанос жок экен. Болду, жакшы, кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Мына бортунун ичи. Дагы бир дубль кабина Портер 2, 133 CRDI, 2018, пробеги 39 000 километр, ээсинин байланыш номерлери. Так, бунда нарашка жок, кабинанын үстүндө багажниги жок, алты дөңгөлөгүнүн протекторлору жайкы, жакшы. Эми комплектациясына кайрылалы. Алейкум ассалам. Айтмакчы, бунда комплектация бирок жакшы: электропакет, блокировкалары менен, мини пшалкалар, электро күзгүлөр жыйылуу функциясы менен кошо, рулю кожа, мульти баскычтары бар, коробка алты ступка, механика, климатта экен. Мына байкаганыңыздардай, көбүнчөсү климатта болбойт, мында жакшы, мындай монохромный электронный дисплейде. Пробеги ошол эле айттык, 39 000 километр, аз эле жүрүптүр чындыгында. Эми жылы деле жаңыраак болуп атат. Жылытуу функцияларынан рулунда жана отургучунда бар экен. Жакшы, жакшы эле. Баасын айтып коелу эми. 15 000 ушул. 15 000 долларбы? Болду, мейли. 15 000 доллар деп атат бирок. Так, өзүңүздөр көрүңүздөр. Андан кийин дагы бир Портер 2, бул да 133 CRDI болуш керек, 2017, ооба. Коробка автомат, 2.5, 556 96 77 07. Мына дворник иштетти, көрсөтүп коеюн. Так, кабинанын үстүнө багажниги жок экен. А комплектациясын айта кетели. Бунда кондиционер, печка, жылытуу функцияларынын баардыгы тең бар. Кайталабай эле коеюн кандайларын экен. Андан кийин антизанос барбы? Бар экен. USB, AUX, iPod разъемдорунда дагы бар. Пробеги? 140 тысяч. 140 000 километр. Баасы? 1 100 000. 1 100 000. Нормально эле, адекватный эле, жакшы. Кеми болот. А багылыштыбы, кылбадыбы? Кылышты. Кылышты. Канчага чейин көтөрдү? 11,5 миң долларбы? Ошондо канча сом болуп калат? Где-то 12 950. 950 000 болуп калат экен. Дагы кичине кошсо бере бересиңер дейм, ошого жакындап эле калды да. Болду, в принципе, жакшы эле айтып атат. Мына, көрдүңүздөр, 950 миңге чейин көтөрүптүр. Жакшы эле айтты, бирок баасын өтө деле кымбат эмес. Портер 2, 133 CRDI, 2016, коробка механика. Мына немеси, тиникелери аябай жакшы абалда экен, жылтырап турат. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Канча деп атасыз? 950 000. 950 000, дагы деле жакшы айтып атасыз. Бирок комплектациясы мультируль жок экен, а немеси мульти. Так, эми өтө деле простой дебейбиз. Антизанос, жылытуу системасы күзгүлөрүндө жана отургучтарында бар. USB, AUX разъемдору жок экен. Жакшы, 950 000 сом, кеми дагы бар дейт. Ой, өтүп кетели. Так, азыр көбүнчөсү Портер экилер чыгып атат. Дагы бир Портер 2, бул да 133 CRDI, 2019, коробка механика, 2.5. Мына ээсинин байланыш номерлери. Эми мына порттун ичи. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, таксыр? Пробегинен баштайлы, мына көрсөтүп коеюн. 92 026 километр көрсөтүп атат. Кондиционер, печка, жылытуу функцияларынан күзгүлөрүндө бар. Антизанос бар, USB, AUX разъемдору бар. Коробка алты ступка, механикада. Баасын айтып коюңуз. 1 150 000. 1 150 000 сом. Болду. Пробег аз экен, а? Ошон үчүнбү? Канча деп атат экен? Баасы 750 000. Портер 2, 123 CRDI. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Нарашка барбы же жокпу? Жок экен, а? Машина кейжи, э? 2006, 2.5, 551, 05, 05. Акыркысы 51би? Мынандай чийип койсуңар. Тура эле, а? Болду. Так, жаппай турдуңар беле? Жаап коюп турдум, мейли. Так, жылытуу функцияларынан күзгүлөрүндө жана отургучтарында, чехол кадалган отургучтарында, кондиционер, печка, ушундай бардыгы иштейт дейт. Баасын канча дедиңиз эле? 750. 750 000, кеми бар, а? Кичине рессор кошкон эмессиңерби? Жок, рессор эмес. Бийигирээк турабы дейм да? Дөңгөлөгү бийик экен да, ошо мына, могу Портерде караганда кыйла бир 7-8 сантиметр бийигирээк турабы дейм. Жакшы, болду. Мейли, жакшы сатып алыңыздар. Эми так. Көрүнбөйт го. Могу Портер бирди көрсөтөйүн. Защитный дуга бар. 2003, 2,6. 150 сом жаздырып келди. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 1 200 000. 1 200 000. Портер бирби? Эмне үчүн ушундай болуп калды, таксыр? Свежий перегон, ал түшүнүктүү. Пробеги 214 миң километр. Свежийлигинен эле ушундайбы? Болду. Мынакей, 1 250 000би? 200 000. Көрүңүздөр, көрүңүздөр. Мен эчтеке дебеймин. Мына балдардан Бир гана айтарым, бул рекорд болду. Мындай уга элек эле. Эми базар өзү чечет. Кардар чыгып калса, жактырса алат. Рас ушундай баага коюп атса, чындап эле Портер абалы өтө жакшы болсо керек. Буну канча деп атат экен? Билбедиңерби? Жок, ээси эмес экен. Мо Портер бирди сурайын. Ошол эле 2003, азыркыдай эле көрсөткөнүм, 2,6, 553 37 33 82. Эми баасын сурап коелу. Баасы канча болуп атат? 780. 780 000. Кыргызстанда эле жүргөн, а? Пробеги 314 миң километр. Өзүң эле айдап жүргөнбү? Өзүң эле. Болду. Мындай караганда дыйкандын эле машинасы болуп көрүнүп атат да. Жакшы. 780 000 сом. Эмне, Портер бирлер өтө эле кымбаттап кеткендей сезилип калып атат го мага. Могу Портер экини көрсөтөйүн. 126 CRDI, 2011, 2,5, 550 90 90 47 номеринде ээсинин байланыш номери. Дөңгөлөктөрү алдыңкылары кышкы, аркаңкылары жайкы, протекторлору алтоо тең жакшы абалда. Жылытуу функцияларынан күзгүлөрүндө жана отургучтарында бар экен. Кондиционер, печка, пробеги 168 миң километр, аз эле жүрүп тур го. Эми баасын айтып коелу. 850. 850 000. Болду, мейли. Так. Портер будканы көрсөтөйүнчү. Муздаткыч менен бекен? Өткөн досум мичи бар. Муздаткычы менен экен, ооба. 133 CRDI. Свежий перегон, 2015, баасы жазылган эмес, ээси жанында көрүнбөйт. Мына эми будканы сурагандар өзүңүздөр дагы кызыгып телефон чалып аласыздар деп ойлоймун, баасын тактап алыш үчүн. 850 000 деп атасыңарбы? Жылы канча? 2003. Портер бирде ушундай баа деп атат экен. Портерлер кымбаттаптыр, чындыгында кыйла эле кымбаттаптыр. Бирок өзү негизи айтмакчы, валюталарды дагы айта кетейин, эсиме келип калганда айта кетем. Акыркы маалыматтарга караганда, доллар 79 сом тыйын менен болуп жаткан, сатып алуу, сатуу ошол 80 сом болуп жаткан. Ошол орус рублі 1 сом 16 тыйын сатып алуу, сатуу ошол 1 сом 30, 1 сом 35 тыйын болуп жаткан. Ушундай доллар түшүп эле баратат өзү негизи. Портер эки дубль кабина, жаңы моделинде көрсөтүп коелу. 2020, коробка автомат, 755 55 05 34 номеринде экен ээси. Дубль кабина көрсөтүп коелу. Кандайсыңар? Алейкум ассалам. Комплектация жөнөкөйрөөк экен, а? Ошондой болсо дагы айта кетейин, мына электро күзгүлөр, мындай мультимедиасына баскычтары, кондиционер, печка, коробка автомат, USB разъему бар, антизанос, жылытуусунан күзгүлөрүндө, кулактарында. Так, эми унаа жаңыдай эле болуп турат, жылы жаңы болгон үчүн. Камера бар окшойт, а? Камера же видеорегистратор мурда коюлган экен, азыр көрүнбөй атат, а? Ошо камерасы бар экен да, видеорегистраторун. Баасын канча деп атасыңар эми? 17 000 доллар. Ага. Жакшы, жакшы абалда. Пробеги канча болуп аткан? 15 000. 15 000 километр. Ага. Айтмакчы, ушу портерлер дагы жаңы чыккандары электро мобиль болуп чыгып калган. Жалаң ошол батарейка электр менен жүрө турган. Ошол дагы, Кудай буюрса, биздин Кыргызстанга келсе керек. Келсе, сөзсүз түрдө сиздерге көрсөтөбүз. Мына ушуну менен дагы видеобузду жыйынтыктай берели. Ушул портерди да көрсөтүп коеюн. Мындай жакшынакай көрүнүп, портер 2 нарашка уже койгон. Мына жылы жаңырактарда фарлардын ичиндеги формалар өзгөрүлгөн. GK Motor Club немеси, дугасы. Так, унаа ачык экен. Бунда комплектациясы кичине жөнөкөйрөөк. Монитор бар, антизанос, мынакей контроль полосы бар. Бул да заманбап функциялардын бири. Жакшы. Баасын биле албай атам, ээси жанында көрүнбөйт. Менин оюмча, кызыктуу болду. Башынан аягына чейин көргөн биздин азаматтарга рахмат айтабыз. Лайк басып коюңуздар, баса электер. Каналыбызга жазылыңыздар, жазыла электер. Ушу май ичи келиңиздер, баардыгыбыз чогуу бирге 400 000 мындай жазылуучуга чыгып алалы. Аз эле калды. 398 000ге жакындап калдык. 2000дей подписчик жазылса болду. 400 000ге чыгабыз. Андан ары дагы көнүгө беребиз деп ойлоймун. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузду сөзсүз түрдө көрүңүздөр.